Tez arada satılat деп жазылып турат. 65 000 сом деп жазылып турат. 70 000 сом. Алмашуу жолдору бар. Боло турган басын айтып коёр, канча берип бересиң? Боло турган колго тие. Азмас 350'ге бүтөбү? Assalamu alaikum, Maşına Keyiş kanalının görüşçüleri, jana jazılışları. Kutman gününüzdör menen, Oşarında Japalagın Oğazarından. Algaçkı videomuzu tartunu ulantudabız. Bugünkü datanı ayta keteyin. 8 oktyabr 2023 yıl. Apta günge jekşembe. Hazır yol çetinde unalardı körsötüp ketebiz. Sizlerge malumat berip, bas takталган unalardı көрүнчөсү. Biz menen çoğu birgelikte görüngüzler. Mol yerde Honda Fit turat. Şundan başlasak. 2002 13 550 000 som. Tez arada satılat. Dep yazılıp turat. 550 000 som. Da spoiler var eken. Görünüşte. Tak, mantar öyle. Так, Passat'ın bağısı yazılgan mesela. Passat sizlerden mi? Kaç oldu o da? 170 bin. B3 sedan 1989 1.8. Bu tak, bu da Passat iken B3 universal iken. Bu kaç oldu o da? 200 bin son. Telefon uşul da biri. Okun var ki. 501-89-42-52 nomerinde. Bu 200 000 som. Yılı kaçta? 1993 motoru ÖKÖ'den kapitalkadan çıkkan da otat. Anan giyin. Ulan tavuz mol yerde. Matiz 2 Evropa. 2003 150 000 som. Prinsipi normalde. Утрат көрпө. Жок, бул Европа эмес. Европа эмес, Өзбекстан экен. Жөнөкөй комплектацияда. Аланос 1 Корея 1996 1.5 135 000 сом. Кондиционер, гидравлика, электропакет, туманниктер. Болот Кореяда комплектация жакшы болот. Ауа ырайы сонун 22-25 градуска жетпей жылуу болуп турат. Opel Agila 2006 кыймылдаткычтын көлөмү 1 куб механика 200 000 сом. Ушунда Opel Agila. Урматтуу кардарлар, микрофинансалык инвесткор компания аркылуу сиз каалаган автомашинаны мөөнөтү 3 жылга чейин суммасы 3 миллионго чейин биз аркылуу алсаңыздар болот. Инвесткор компания аркылуу каалаган машинени тандап алыңыздар. Мунун Nexia'нын баасы жазылып турат, Nexia 1. 1995 1.5 Корея сборкасы. Da Koreya'da da jakşı komplektasiya 160 000 som. Mana şu. 160 000. Evet, bu yerde Tico 1994 mekanika 65 000 som деп жазылып турат. Жол четинде унаалар неге биринчиден баштайбыз? Себеби бул жакта мындай баасы жакындатып көнчөсү дыйкан сатдар бул алып сатарлар эмес. Ошолор турат, ошого бир аз реалдуураак болот баалары. 2001 Лабонда көрсөтүп коёюн 360 000 сом бензин. Баалары жазылган эмес. УАЗ 2110 2006 Россия темир номеринде 1.5 70 000 сом. Алмашуу жолдору бар окшойт. Портер канча болуп атат? 400 000 сом. Кыргызстан номеринде кош дөңгөлөктүү эмес 2007. Машина кейжи.
Bol oturgan basын айтып коёр, канча берип бересиң? Бол отура, колго тие. Азмас 350 бүтөбү? Кошо да кишилер. Бол. Мотор коробка кандай, жакшы элеби? Кыргызстандын номери уже коюлуп тур. 350 дон да бир аз кошсо берип берем деген сөз атат. Так, матч 3. Европа чет. 2006 тез арада сатам дейт. 280 000 сом. Караңыздар. 280 000 комплектациясына кайрылсак деле жакшы эле. Айдоочуда коопсуздук жазыгы бар, кондиционер бар, алдыңкы айнектер электрокөтөргүчтө. Гидравлика, АБС дагы болот Европада. Мындай жөнөкөй деле эмес экен да. 280 000 дагы сүйлөшсө дагы болсо керек. Тико 1995 механика 85 000 сом жазылып турат. Бүгүн негедир жакшы, мындай өтө көп варианттар болгондо да бир аз арзаныраак унаалар деле чыгып атат. Мына жерде Vito турат. Mercedes-Benz Vito 2001-2002 механика 580 000 сом. Жүргүнчү ташуучу. Төрт дөңгөлөгү тең протекторлору жакшы. Жайкы фаркоп дагы бар. Так, Kia кандай болуп калат? Spectra 2002-18 240 000 сом. Болду. Машина кейжи каналы аркылуу реклама кылам десеңиздер, жарнамалайм десеңиздер, унаа эле эмес, башка кызматтарды аткарсаңыздар же бир башка кыймылдуу кыймылсыз мүлктөрүңүздөр дагы бар болсо, аларды дагы жарыялап бергенге даярбыз. Биздин байланыш жана WhatsApp номерибиз 701-118-118. Audi A4 2002 кыймылдаткыч көлөмү 2 куб. Механика баасы канча болду? Канча? 200 350 000. 350 000 дейт. Анан дагы Volkswagen Bora Россия темир номеринде болуш керек. Эми номеринде экен деген 2001-13 260 000 сом. Оочу. Поло, поло. Так, оң руль анан айтмакчы. Так, Hyundai Avanta же Elantra, Elantra болуш керек бул. Акцент, жо, акцент экен, акцент. 2005-16 280 000 сом. Коробка механика. Mercedes-Benz C-класс 203 кузов. Универсал, люк бар. 2000 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб. Механика. Жок, автомат окшойт. Автомат экен. 600 000 сом. 600 000 сом. Электроручниктер бар экен. Шундай. Жолдун карама каршы тарабын өттүк. Матч 1 Корея 140 000 сом. Анан өткөнкү аптада тартып атканда мынаны жакты көрсөтө кеттим эле. Бир биз дагы кирип маалымат алып көрөлүчү. Но унаалар көп тизилип турат. Эми бул жактагы ушул ачылган жакты дагы жок дегенде баягы шебенге таштап коюш керек, себеби азыр көрүп атасыздар, мына чаң, аябай чаң, эртең жаан чачын болгондо өттү эле.
Otka kılay olup ötü adam baskısı bolup kalat. Tak matches 2 Özbekistan 2007 260 000 som. Кондиционер бар, алдын кайнектер электро көтөргүчтө, гидравликада болуш керек. Рейлинг бар, спойлер жок. Ушундай. Ушунун жанында Kia Morning. Так. Мында гаранда комплектациясы жөнөкөй ырагыл экен. Так, 2018 8,5 миң доллар. Ага, заводской газ, газ бир аз жөнөкөй болот. Газда өтө үнөмдүү жүрөсүздөр, өзү дагы. Мындан да караганда жөнөкөй бензин деле аз жеген машина газ менен жыргап эле калышат да. А Chevrolet Aveo 2007 1.4. Баасы канча болду? 300 000 сом. Кондиционер бар, алдын кайнектери электро көтөргүчтө. Шундай так. Да жүрөр эле Матиз. Матиздерди азыр тартабыз. Ушул видеодон кийин эле Матиз чыгат. 200 000 сом Өзбекстан. Hyundai Getz. 2003 1.3. Механика 320 000 сом. 320 000. Дөңгөлөктөрү жакшы, алдыңкылары жайкы, арканкылары кышкы. Так, 4 айнектен электро көтөрүштү, кондиционер бар, айдоочудо коопсуздук жазыгы бар, чыканак тирегичи бар, алдыңкы отургучтардын жылутуусу бар. Жакшы эле. 320 000 сом Кыргызстандын номеринде экен. Анан Mercedes-Benz Sprinter груза пассажир 1999 29 700 000 сом. Honda Fit'tin баасы жазылып атыр. Баасы канча болуп атат? 450 болот. 450 000 сом. 2001 450 000. Дөңгөлөктөр ушундай куюлган жиштерде экен. Спойлер бар. Мына ушундай уналар турат экен. Көбүнчөсү эми бул жакта ар түрдүү. Көбүнчө бюджеттүү уналар. Анан малолитражкалар. Бул жакка деле кирип, өзүн негизи карап көрсөңүздөр дагы болот. Портер да көрсөтүп коёюн, интеркулер, портер 2. 2005 900 000 сом. УАЗ 2107. 2011 180 000 сом. Ушинтип биздин кызматыбыздан да пайдаланып калдыңыздар демекчибиз. Ушул видеону алгачкы сааттарда көрүп атсаңыздар, биз ушул Нава базарында болобуз. Биздин канал аркылуу да жарыялап унааңыздарды сатып алыңыздар демекчибиз. Байланыш номерибизди дагы айталап коеюн. 701 118 118.